студиябыздын меймандары дүйнө жүзүнө Кыргызстандык Брюс Ли деген кайман аты менен таанымал болгон Нурмухаммед Ташмаматов жана Нурмухаммед Ташмаматовдун атасы Асылбек Ормонов. Нурмухаммед менен Асылбек байкени ушул шаарга келип Гиннестер рекорддор китебине катталуу үчүн съемкасына баштан аягына демөөрчүлүк көрсөткөн, финансы жагынан демөөрчүлүк көрсөткөн. Эжекебиз дагы айтып өтпөсөк болбойт. Жеке ишкер, Ош шаарынын тургуну, дарыгер Толгонай Амирова эжекебиз дагы демөөрчүлүк көрсөттү. Саламатсыздарбы? Хош келипсиздер. Алгач эле куттуктайлы. Буюрса аз күндүн аралыгында ушул дүйнө жүзүн таң калтырган бир жакшы жаңылык болгону турат. Айтып өтсөңүздөр, Асыл байке. Ушул тууралуу. Бул Гиннес китебине катталууну биз бир жыл мурда баштаганбыз. Алланын өкүмү экен, мына ушул күнгө келип такалып отурат. Эми такалган жок, эми ушул күнгө келип съемкасы болуп отурат. Буга чейин Гиннестер китебине катталыш үчүн бул акыркы этабы, баягы стадиясы деп коебуз, ушундай. Буга чейин уже 3 жолу видео съемка кылып жөнөткөнбүз. Эми бул өзүнүн баягы YouTube'га чыгара турган шарттары, талаптары менен тартыш керек экен, баягындай качествосы менен деп коебузбу, ушу сапаттуу тартыш керек экен. Ошол үчүн ушу Бишкек шаарына келип, сиздер менен тартып бүгүн съемкабыз ийгиликтүү болду. Буюрса, ушул ийгиликтүү съемка менен Гиннеске катталышы менен биз кыргыз элин куттуктайбыз. Аннеки бул ушул Нурмухаммеддин бул негизи эле жөнөкөй эле теннис эмес, мына ушул теннис шариктерин атайын жанагындай таякчалар менен ойноп баштаганына канча жыл болду? Бул кандай болуп сиздер ушинтип ойноп калдыңыздар? Бул Нурмухаммеддин өзүнүн мындай жөндөмдүүлүгү болду, кандай болуп сиз муну байкап калдыңыз? Бул байкалган нерсе маягындай түрүк эмес, же болбосо бул атайын даярдалган, пландашы даярдалган түрүк. Нурмухаммед бул түрүк менен теннис менен, нунчак менен уруу менен 3 жылдан бери тынымсыз машыгат. Мына Кудай буйрса, эми демеси жетишкендиги уже мына көрүнүп билинип турат. Эң жакшы. Толгонай эже. Буга чейин ушул Асылбек байке менен жеке сүйлөшкөндө дагы айтып жатты эле, ушу Гиннестер рекорддор китебине катталуу үчүн жакын аралыкта кыска эле убакыт калды, 25-июнга чейин биз жөнөтүшүбүз керек, кыска убакыт калды деп. Анан сизге эмне себептен, кандай себептер менен бул кишилер менен байланышып, кантип демөөрчү болуп калдыңыздар? Ушул азыр эми анча-мынча кишилер өзүнүн бир жеке пайдасы болбосо, жеке бир кызыкчылыгы болбосо, кайсы бир инсандарга демөөрчүлүк көрсөтпөйт да, өзүнө кандайдыр бир пайда алып келбесе. Саламатсыздарбы? Саламатсыздар, урматтуу жалпы эле телекөрүүчүлөр. Жалын Ош шаарынан баарыңыздарга салам айтам. Менин аты жөнүм ушу Амирова Толгонай, Ош шаарынын тургуну болом, кесибим дарыгер. Бул ушул Нурмухаммедди мурдадан биз телевизордон көрүп жүргөнбүз, бардык Россиянын каналдарынан көрүп жүргөнбүз. Бул Асыл байке менен биз мына Баткен окуясы боюнча таанышып калдык. Биз ошол Ош шаарынын мэриясынын астында кыргыз үй тигип, ошол жерде биз Баткен областына атай жумуштарды уюштуруп, бүт жардам уюштуруп жаткан мезгилде ошол акыркы күндөрү ошол Нурмухаммед атасы менен кирип келди ошол жерге. Кирип келип биз менен таанышып, өзүнүн ошол канча сом эле, азыр унутуп калдым. 5000 сом акчасын биздин ошол Баткен элине салып, жардам катары көрсөтүп, ошол жерден таанышып калдык. Ошол жерден телефондорубузду алышып, Facebook'тан бири-бирибизге дос болуп, ошол жерден эле таанышып калдык. Анан негизи бул жерде жеке кызыкчылык же башка деген ой болбош керек. Мен буга чейин да өтө көп мындай демөөрчүлүк кылып келгенмин. Мени баарысы эле билсе керек. Өткөндө бирөө айтып калгандай, сиз же бул эмес сиздин хоббиңизби дегендей. Анан ошол сыяктуу мен бул көп эмелерге биздин милдетибизди ойлойм. Жеке ушундай мүмкүнчүлүк болуп атканда бул жалпы эле Кыргызстандын, Орто Азиянын сыймыгы болуп эсептелет. Бул кичинекей баланын келечеги кең, колдошубуз керек. Ошол. Анан Гүлжамал, мен Толгонай эжеге ушунчалык бир баа бердим. Бул башка инсандарда жок сапат экен. Айттык, эжеке бүгүн ушул Гиннестер рекорддор китебине катталуу үчүн съемка тартылды, тасма тартылды, ал жөнөтүлдү буюрса. Эми кечинде ушу 5-каналдын биздин жетекчиликте айтты, маалыматтык колдоо көрсөтөлү дегенде айттым.
келип бериңиз эфирге чогуу Асылбек байке менен Нурмухаммед менен десем, мен чыкпай эле коеюнчу эфирге, жөндөңүздарчы, айтпай эле коеюнчу, кичинекей эле жумуш кылып атпайм дейт. Жок, буга чейин деле башка инсандарга деле кайрылуулар болгон. Бирок эми сиз аял башыңыз менен ушунчалык эрдик жасадыңыз, чыгып бериңиз. Бул эми жөн жумуш эмес, Гиннестер рекордтор китебине катталып атат, буюрса десек, анда макул, көңүлүңөр калбасын, назардан калбайын, барып берейин деп келип берди. Чоң рахмат, ыраазычылык тилейм. Анан Асылбек эке, ушул биз жана Газпромдо жасаган ушул съемкада калыстар тобу эсептегенде 63 жолу эсептеди эле. А биз болсо бул жака келип, атайын ушул Гиннестер рекордтор китебине жөнөтүп жатканда, бул почтадан жөнөтүп жатканда биз эсептегенде 73 жолу ушул жооп кайтарылганын көрдүк да. А негизи өзүңүздөрдүн ушу Гиннестин рекордтор китебине катталуу үчүн канча шарик кайтарыш керек эле? Шарикке жооп кайтарыш керек эле? Бул мындайда биринчи Кыргызстандан рекордко катталганда, бул уже рекордко катталган. Кыргызстанда уже эки сертификат бар. Кыргыз элибизде ушу Нурмухаммедте буюрса, интер рекордко катталганда 42 жолу уруп, эп аралык рекордко катталган да. Андан кийин Москва шаарында Мосфильм киностудиясында почти знаменит передачасында 49 жолу уруп, мировой рекордко катталган. Ошондо 49 болсо, значит, бунусунда 50 жолу урсак жетиштүү болмок да. Бул Алланын өкүмү экен. Азыр 73 жолу болуп калды. Негизи ал жерде калыстар тобу дагы айтышты, Келдебек агай өзү айтты. Көз менен карап санаганга мүмкүн эмес экен депчи, ушунчалык башкача бир ылдамдык. Анан ошол жердеги калыстарды айтты, ошол съемочный группада айтты. Биз эсептегенде 63төн ашты депчи. Биз кели эринбей, ушул жай режимине коюп, бул жактан тасманы эсептегенибизде 73 жолу эсептедик. А бул жакка бизге келген SMS билдирүү менен тааныштыралы. Баткен жеринен чегарадан салам барыңарга, менин эжеме толгон эжеге калып элек айтып жатат бул жерде. Менин эжеме чоң рахмат, ушундай таланттарды колдоп, таяп дүйнөгө көрсөтүүгө көмөктөшүбүз. Элге салым кошконуңузга чоң рахмат. Толгон эже, сизге үй бүлөлүк бакыт, колуңузга береке, ишиңизге ийгилик. Элди элим колдойт дейт. Кыргызымдын айланып кетейин. Сиздерге чоң рахмат, толгон эже деп толтура мындай бир өзүнүн сонун эмоциясын билдирген быйтыкчалар жөнөткөн экен. 144 менен аяктаган абонент. Дагы ошондой эле бул жакка келип түшкөн дагы бир SMS бүтүрүү менен тааныштыралы. Нурмухаммед, сиз чын эле мен сизди бир көргөндө, Нурмухаммедке жазып атат бул жерде. Мен сизди биринчи жолу көргөндө Корея же Кытай деп ойлогом. Көрсө бул өзүбүздүн чыныгы кыргыздын мырзасы турбайбы? Ишиңизге ийгилик болсун. Мындан ары дүйнө элине таң калтырып жүрө бериңиз. Мен дагы азыр тасманы көрүп олтурам. Чын эле ушул шариктерге жооп кайтарып жатканда эсептегенге мүмкүн эмес экен деп 199 менен аяктаган абонент SMS билдирүү калтырган экен. Нурмухаммедтен сурайлычы. Нурмухаммед, сенде азыр сезимдер кандай болуп атат? Гиннес рекордтор китебине дүйнөлүк, бүткүл дүйнөлүк ушундай бир рекордтор китебине катталып жатат. Мощный был, да? Уверенность, да? Аябай сонун, Спортсмендин немеси болуп атты. Радость. Кубанып жатасың аябай. Эң сонун. Бул айтсаңыз, ушул негизи эле рекордтор китебине катталып калабыз дегенде биринчи сизде кандай сезимдер болду? Нурмухаммедде аябай жакшы сезимдер болду. Ушул кандай десем, сөз менен айтып бүтпөйсүн да, ушундай нерсе. Негизи эле толгон айжа, кийинки суроо сизге болсун. Ушул таланттарды колдогондо, анан кандайдыр бир жакшы иш-чаралар болгондо, азыр өзүңүз айтып калдыңыз эфирге чейин. Мен ушул элге көрүнгөндү жаман көрөм депчи. Анан ушундай бир таланттарды колдоп жаткандан кийин башка дагы кишилерге өрнөк болсун деп, сиздей болгон жеке ишкерлерге мисалы үчүн да, мен колдосом мындай бир чөнтөгүнөн акча азайып, берекеси кетип калбайт бекен? Жок, мен ойлойм, наоборот, Кудайым биз колдосо, Кудай бизге берет. Биз колдошубуз керек. Мен шоу
дүйнөсүндө жүргөн болбосо ушундай жылдыздарды мен биринчи жолу колдошум. Буга чейин мен жөнөкөй элдерди колдоп келгем. Бейбечараларды, ошол кембагалдарды, инвалидтерге бүт жардам берип, колубуздан келишинче жардам бергенбиз. Биз былтыр как дарыгер катары пандемия учурунда өтө көп жардам бердик. Больницаларга 20 күн бою областтык ооруканага 100 кишиден ашык кызматкерлерге 20 күн бою тамак менен камсыз кылып турганбыз. Ошондой эле биздин команда былтыр ушул август айынын башында Каракол Скол областына караштуу Каракөл областтык ооруканасында 15 күн барып, красный зонада иштеп, Скол элине жардам берип келгенбиз. Эң жакшы, ыраазычылык билдирели. Бул жака келген дагы биздин көрөрмандарыбыздын кабыл тилектерине кезек берели. Нурмухаммед, сага ийгилик, ар дайым элди таң калтырып жүрө бер. Сага чын ден соолук каалаймын. Сени аябай деп ушундай бир башкача Б эмес В менен жазган экен. Аябай жакшы көрөм. Сонун жигитсиң деп акыркы сандары 500 менен аяктаган көрөрманыбыз дагы өзүнүн SMS билдирүүсүн калтырган. Канча жашта ийгилик, Аллахым күч кубат берсин дейт. Канча жаштасыз дейт Нурмухаммед, сизге суроо экен. 11 жаштамын, 2010 жылкы болом. Туган күнүм апрелде. Асылбайке, анан буюрса ушул Гиннестер рекордтор китебине Кыргызстандын атынан катталганы турабыз жакын аралыктарда. Буга чейин ушул интернет тармактарынан карасак, Нурмухаммеддин ушул нунчак менен теннистин топторуна жооп кайтаргандан кийин кытайлар, орустар дагы ушул ыкманы кайталап көргүлөр келген, бирок окшоштура алган эмес да көпчүлүгүчү. Негизи эле ушу сиздердин максатыңыздар эмне? Ушул буюрса Гиннести багынтырабыз. Гиннести багынтыргандан кийинки максат кандай болот? Биздин максатыбыз биринчи эле Нурмухаммед уулум айткандай Алланын ыраазычылыгын табыш. Андан кийин ошол мусулмандардын күчтүү экенин көрсөтүш. Туурабы? Что мусулмандарда ушундай күчтүү инсандар бар экенин көрсөтүш. Анан кыргыз эли сен айтып кеткендей баягы бирөөгө сыймыктана берсең, бизге да сыймыктансың да, кыргыз элиге. Туурабы? Кыргыздарда ушундай жигиттер бар, ушундай күчтүү инсандар бар дегендей болсун да. Анан кийинкиси Нурмухаммед экөөбүздүн алдына койгон максатыбыз ушул нунчак менен дүйнө жүзүндөгү мировой чемпионатта, баягы олимпийский чемпионатта ойногон чемпиондорду нунчак менен утуу. Биздин алдыга койгон максатыбыз ушул да. Бул негизи эле ушул мисалы нунчак менен жанагы теннистиндеги шариктерин кайтарып атпайбы? Мисалы ошол мунун сыры эмнеде? Мисалы башка мынакей өлкөдөн кайталашты. Тим эле дүйнө жүзүндө аябай техника жагынан бул кыйын деген кытайлар дагы бул жөнүндө мындай кайталап албай жатышат да. Брюс Ли чыккан мына ошол башка өлкөлөрдөн ушул нерсени кайталап албай жатат. Бул сыры эмнеде? Баягы Хабиб ушташкан жигит бар го, ошо айткандай. Алланын өкүмү. Эң сон бизге келген билдирүүлөр бар экен. Ассаламу алейкум дейт. 5-чи канал. Аткарган эмес, фотошоп. Бүгүнкү коноктор дейт Нурмухаммед Ташмаматов менен сыймыктанабыз. Жалал Абад шаарынан Марат дейт. Сиз менен сыймыктанабыз деп жазган экен. Бул жакта дагы келген билдирүүлөр бар экен. Нурмухаммед, сага кең келечек каалайбыз, дайыма эле жолуң даңгыр болуп ачык болсун дейт. Чоң рахмат. 5-чи каналдын жалпы жамаатына ийгиликтерди каалайбыз. Мына ушундай жаш жеткинчектерди алып чыгып элге таанытканыңыздарга терең ыраазычылык. Нурмухаммед, сен Гиннес рекордтор китебине кирип, сонун ийгиликтерди багынта бер деп туруп 177 менен аяктаган номер бизге ушундай билдирип калтырган экен. Асылбек, ушул бизге жаңадан кошулган көрөрмандарга дагы тактоо иретин айтып койсоңуз, буга чейин канча ушул дүйнөлүк турнирлерге катыштыңыздар, мелдештерге? Анан канчасы силерге ийгилик жылмайды? Кандай сертификаттар менен кайттыңыздар, кандай сыйлыктар менен кайттыңыздар? Ошолор тууралуу жаңадан кошулган көрөрмандарга кеңирээк маалымат болсун. Бизде баягы шоу передачаларга катышкандан сырткарысын айтсам, ошол интеррекордтун международный рекордко катышканбыз, анда 42 жолу болгон. Андан кийин Москвага чакырып кетишти. Баягы шоу «Я почти знаю» передачасына катышканда ошол жерде мировой рекордко ошо коюп берсин деп. Ошол учурда биринчи тур, экинчи тур болот экен. Ошол учурда биринчи туруна катышканыбызда бул 49 жолу мировой рекорд койгон. Экөөнүн тең сертификат келген, медаль бар. Москвада сразу ошол жерде уручат экен сертификатты. Андан кийинки экинчи туруна дагы Москва өзү чакырып алып кетти. Ошо интеррекорд тап келет деген биз ошол учурда айтканбыз. Бизде койгонго түрктөр көп, бирок мына экинчи, үчүнчү теннистин экинчи, үчүнчү этабын коебуз. Бул да уже бул орусча айтканда сложное отбивание деп коет да. Бул биринчи азыр ургандай эле мындай обычный
удар эмес да, сложное отбивание. Булар автоматически рекордко кирет. Интеррекордтун директору Влад Капулов айтты, бул мен сөзсүз каттайм, сразу экөөнтен каттайм, мага жөнөткүлө деди. Бирок биз барып это почти знамя передачасында катышканда экинчи турда өздөрү самолет, гостиница бүт баарын төлөп алып кетишти. Бирок съемканы кылышты. Анан ошол учурда необычный трюктарды көрсөттүк. Анан көздү повязка менен таңып алып, көз байлап алып, дагы бир трюк көрсөттүк. Тартып алышты, кыйкырып, кол чаап, бакырышты, бирок эфирге чыгарбай коюшту. Эмне себептен? Кыргызча айтканда көрө албайсыз болсо керек. Негизи эле кыргыздын баласы ушуну кылат, биз кылбайбыз деп. Себеби орустардын өздөрү айткан боюнча бүт дүйнө жүзү ушул ыкма менен алектенип келеткен, ушул күнгө чейин. Бирок Алланын өкүмү менен кандайдыр бир себептер менен бул жакшы ишке ашпай атат экен. Алланын өкүмү менен Кыргызстанга Нурмухаммедке ушул нерсени берген экен. Бул Нурмухаммедте Алланын өкүмү менен ишке ашып атат да. Буга чейин ошол Нурмухаммеддин жанагы Брюс Лини туурап тиги ойногонун көргөнбүз да. Анан башы ошону менен башталса керек, Эми ошондой деп койсо да болот. Бирок ошол ыкмалардан кийин анан баягы чоң шаарларга чыгып, чоң баягы немелерде катышкандан кийин идеялар пайда болду дегендей ошол себепчилер, ошондой нерселер. Эң жакшы, буюрса алдыда дагы да бийиктиктерди багындырыңыздар деп тилек айталы. Асылбек байке, алга киндеске карай биз сиз менен гана кадам таштайбыз. Нурмухаммед менен Телмандан аяшыңыз, аяш ийниңиз Асланбек сыймыктанабыз сиздер менен дейт. Жана ошондой эле бул жакка келип түшкөн 5-канал ишиңиздерге ийгилик каалайм. Нурмухаммедке ийгиликтерди каалайм. Дүйнөнү багындыра бериңиз деп 965 менен аяктаган абонент SMS билдирүүсүн калтырган. Ассаламу алейкум. Биз сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Кыргызстандын желегин ар дайым бийиктиктерге желбиретиңиздер. Алга Кыргызстан, алга биздин жаштар, келечек жаштарда биз сиздер менен сыймыктанабыз. Нурмухаммед сен орусча айткан экен, красавчиксиң деп жазган экен. 045 менен аяктаган абонент. Дагы бир SMS түрү тааныштыралы. Нурмухаммед сага чоң-чоң ийгиликтер каалайбыз. Дагы өнөрүң өркүндөсүн, дүйнөнү багындырыңыз деп 581 менен аяктаган абонент SMS билдирүү калтырган. Салам Акчонбек программасы, салам 5-канал, салам студиянын коноктору. Толгонай эже, сизди көптөн бери тааныйбыз, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Ушундай кыргыздын таланттарын колдоп жүрө бериңиз. Ушундай иштерди көп жасап туруңуз. Сиз менен аябай сыймыктанабыз деп 094 менен аяктаган абонент да өзүнүн SMS билдирүүсүн жараткан. Жөнөткөн урматтуу Нурмухаммед, сага узун өмүр каалайм. Дайыма күлүп жүрүң, жүзүңүздөн жылмайып кетпесин. Алдыга карай умтула бер. Сен мыкты жигитсиң. Ата-энеңдин бактына аман бол. Мен сага узун өмүр каалаймын деп 726 менен аяктаган өзүнүн SMS билдирүүсүн калтырган. Нурмухаммед, садага болоюн. Көз тийбесин, түф деп жаздыр. Кыргыз элин тааныта бер. Дагы жоң күнгө үйдөн сени сыйлап алтын ай деген эжекебиз өзүнүн SMS билдирүүсүн калтырган. Саламатсыңарбы? Нурмухаммеддин видеолорун көргөзүп коесуңарбы деп айткан экен. Буюрса биздин ушул 5-каналдын Акчонбек программасынын алкагында буга чейин көрсөттүк. Мында сырткарыда көрсөтүп бергенге аракет жасайбыз. Канчанчы жылкысыз деп айтты, буга чейин 11 жаштамын деп айтты. Дагы бир SMS түрү менен тааныштыралы. Салам Нурмухаммед, сага ийгилик. Тажикстандын Мургап районунан салам жолдоп жатабыз деп 240 менен аяктаган абонент дагы SMS билдирүүсүн калтырган. Салам, мен Таластан болом. Ишиңиздерге ийгилик. Сиздер менен сыймыктанабыз. Мен сиздерди биринчи жолу көрүп жатам деп Нурбек деген биздин көрөрманыбыз SMS билдирүү калтырган экен. 758 менен аяктаган абонент. Дагы бир SMS билдирүүнү окуйлу, анткени көрөрмандар ушунчалык суранып атышат. Мүмкүн болсо биздин да кабыл тилектерди дарегине жеткизип коюңуздар, суранабыз деп. Бүгүн Нуртилек баламдын дагы ушундай мен дүйнөнү багындырган кыргыздын мыкты жигиттеринин болушунан каалайт элем. Мүмкүн болсо менин уулума дагы үйрөтө аласызбы деп 636 менен аяктаган абонент SMS билдирүүсүн калтырган экен. Буюрса аракет кылайлык. Негизи сиздерди кайталап көрөйүн. Эмне кандай ыкмалар жасайсыздар? Эртең менен таңкы саат канчада туруп машыгасыздар? Кечинде саат канчада уктайсыздар деп та кызыккандар болобу негизи? Мындай режими кандай?
адам баласы ушундай экен да, бири-бириге мээр болот экен да. Анан ошо болот да, мындайлар болот. Стадиондо маштап жүргөндө келишет, бизде дагы машыгайлы деп. Анан мен баламды маштырып берген дегендер болот. Анан мен айтам, мен тренер эмесмин. Чын-чынын айтыш керек да, мен тренер эмесмин. Мен өзүмдүн балама гана тренермин да. Анан ушундай болот, чоң аксакалдар келет, атайын издешип, мен неберемди алып келейин, баламды алып келейин, үйүңөрдө бир пас отуруп, Нурмухаммед менен ошо машыкканыңарды көрүп кетели деген көп ушундай нерселер тез болуп турат да. Гүлжамал, келип түшкөн дагы СМС билдирүү кабыл тилектерди ордундаталы, бәригине жеткизели. Мен Баткен областынын Лейлек районунан жазып атам. Мен сиздерге салам жолдойм. Толгон эже, мен сизди тааныймын, мен сизди аябай сыйлаймын. Буюрса, ушул кыргыздын желегин желбиреткен инсандарды дагы да колдоп жүрө бериңиз. Сизди аябай сыйлайм. Лейлекке келип кетиңизчи. Сураныч деп 965 менен аяктаган абонент СМС билдирүү калтырган экен. Ассаламу алейкум, мен Таластан болом. Узун өмүр каалаймын. Кыргызстандын желегин көтөрүп тургула. Силердей жигиттер менен сыймыктанабыз деп 045 менен аяктаган абонент. Сыймыктанабыз. Биз сиздерди аябай сыйлайбыз деген дагы билдирүүлөр келип түшүп жаткан учуру. Чын эле азыркы ушул ар бир кыргыздын жараны, ар бир ушу кыргызстандык ушунчалык бир толкундануу менен, сүйүүнү менен кабыл алып жаткандыгын, жалпы көрөрмандар бизге эмоциясын жашыра албай айтып жаткан учуру. Бул Гиннестер рекорддор китебине кирүү деген оңой жумуш эмес. Мисалы мындай сырттан карап турган кишиге оңой көрүнүшү мүмкүн, бирок жасап жаткан кишиге оңой эмес да. Бул ыкманы баягы көрүп атпайсыңбы, сен айтып атпайсыңбы? Биз эсептегенде 63 жолу болду, бирок бул жерге келип медийный кадрга коюп эсептегенде 73 жолу. Себеби баягы скорость өтө тез да. Скорость тез, көз илмемде. Фотоаппаратты тартсаң успеть этпейсиң, фотоаппарат тарта албайт. Баягындай шыбалып кетет да. Размытый, ошондой болуп кетет да. Ошон үчүн бул эми бир Алладан келген талант да. Сверхспособный деп коебу. Ошондо 1 мүнөттүн ичинде болот да. 1 мүнөттүн ичинде ошо 73 жолу болот. Ошондо 1 секундтан дагы ошо секундтан тез болуп кетип турат да. Себеби биз Москвада ошо көрсөткөндө орустар өздөрүнүн бир методдору менен эсептегенде, биз необычный трюктарды көрсөткөндө бул кичине жайыраак, необычный трюктөр өтө чоңураак чыгат, баягы отбиванияда. Катуураак болот. Ошондо 1 секундту 3кө бөлүп эсептешти да. Ошондо канча болот точно жакшы билбейм. 1 секунд 3кө бөлгөндө ошол аралыкта урулат экен депчи. Сиз өзүңүз жаш кезиңизде теннис ойночу белеңиз? Давай, менин жөнүндө сүйлөшпөй десем. Анда бизге келген СМС билдирүүлөр тааныштыралы. Кандайсыздар? Менин атым Магдагүл. Нурмухаммедке сага кааларым, чындын соолук каалайм. Мен Нарын областынын Кочкор районунан жазып жатам. Толгон эже, биз сизди аябай сыйлайбыз. Мен буга чейин сизди көргөн эмесмин, тааныбайм, бирок азыркы жасап жаткан жумушуңуздан кийин мен сизди аябай сыйлап калдым. Нарын областынын Кочкор районунун Акы айынан жазып жатам. Чоң рахмат сиздерге деп 608 менен аяктаган абонент өз билдирүүсүн калтырган. Биз сиздерди сыйлайбыз. Алга Кыргызстан. Ушундай бизден дагы жакшы жумуштар жасаса болот экен го. Көрсө бизди дүйнө жүзү эми таң калат турбайбы деп 255 менен аяктаган абонент өзүнүн СМС билдирүүсүн калтырган. Дагы бир СМС билдирүүгө кезек берели. Урматтуу 5-чи каналдын Ак чөмөк программасынын алып баруучулары чоң рахмат, ыраазычылык билдирели. Көргөн конокторго ылайыкташкан СМС билдирүүнү окуйун. Асылбайке, Нурмухаммед, Толгон эже, сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалаймын. Кыргыздын желегин дагы да желбиретиңиздер. Чынын айтайын, көзүмө жаш тегеренип кетти дейт. 199 менен аттаган абонент. Салам 5-чи канал, Нурмухаммед, биз сени менен сыймыктанабыз. Дагы даала ийгиликтерди багындырып жүрө бер, Бишкектен тайкелериң дейт. Мына ушундай. Анан Толгон эже, азыркы учурда ушул биздин Нурмухаммед менен жашташ кичинекей биздин ушул жеткинчектерибизди телефон кармап кетишти, анан ойноп кетишти, бир алгылыктуу жумуш жасабай кетишти, ата-эненин сөзүн укпай кетишти деген дагы терс пикирлер айтылат да. Сиздин оюңуз боюнча чын эле ушундайбы? Дарыгер катары айтсаңыз. Ооба, азыр бүт заманбап телефондор чыгып, интернет эң биринчи орунда болгондо жаштар көбүнчө интернетке алаксып кетишти. Атай компьютерный клубдар ачылып, көпчүлүк мектеп окуучулары ошол жакта жүрүшөт. Бул үчүн ойлойм, ушул коомдо болуп жаткан азыркы кандай десем, ушул интернет аркылуу оюндар, кинолор, мультфильмдер, ушундайлар себепкер болуп жатса керек. Бул үчүн биз балдарды көп-көп китепканаларды ачып,
китеп окуу үчүн ар кандай оюндай кружок деп койчу илгери ошол кружокторду уюштуруп ушундай көбүрөөк басым жасашыбыз керек да. Ошондо гана ар ким бала өзүнүн нукура талантын азыр мен ойлойм балдар көпчүлүк ата энелери жумушта болуп үйдө бекер калып эле чтобы убакыт өткөрүш үчүн ушундай бир интернетке кирип кетишет да. Билбейм, азыр биз ушул заманга жараша ар бир киши бир 2-3 жерде иштейт да ата энелерчи. Балага болгон убакыт азыраак болуп атат бизде дагы. Мен да жеке өзүм дагы 4 балам бар. Менин кызым, кичинекей кызым дагы ушул Нурмухаммед менен тең. Мен аны өз эркине коем, эч качан засалить этпейм. Ал ушул телефонго көбүрөөк кызыгат, чындыгын айтканда. Телефондон арылуу үчүн эмне кылыш керек? Телефондон арылуу үчүн балага көбүрөөк көңүл бөлүшүбүз керек, көбүрөөк сүйлөшүбүз керек, көбүрөөк мамиле жасап, өзүбүзгө тартышыбыз керек. Мен акыркы күндөрү ошол көбүрөөк үйдө болуп, балдар менен көбүрөөк чогуу бирге болуп атам, кызым менен жакын болуп, ошол балага мамилени жогорулатып күчөтүшүбүз керек. Жакшы. Нурмухаммед телефон менен мамилеси кандай? Нурмухаммедке телефон убактылуу берилет, чтобы ушул нерседен аркада калып кетпеш үчүн. Бирок окуусу, тренировкасы өз убагында по расписанию. Телефон караган убакыты да болбосо керек, Кеде болбой калат. Кеде болбой калат. Анан өзүнүн свободный күнү, воскресенье свободный күн, бунуку бир күндө 2 саат убактысы бар. Анан базар күнү, сааттан кечки дем алыш күнү өзүнүн күнү. Анан каалагандай ойнойт да. Негизи эле өзү ата эне балага көңүл бурмайынча телефон таштабайт. Бала эркин жүрсө, ата эне карабаса, жумушка жүрө берсе, бала каалаган ишин кылса, анда ийгилик да болбойт да. Мисалы үчүн мен ишимди таштаганмын да. Мен 2017-жылы мен ишимди таштагам. Мындайча айтканда мен фирмамды жапкам. Ата Нурмухаммед үчүн, Мен мага тандоо керек болду да. Мисалы үчүн же Нурмухаммедти, же ишимди. Мен иш менен кете турган болсом, значит Нурмухаммед калат. Нурмухаммед менен кетсем, ишим калат. Ошон үчүн мен ишти жапканмын. Нурмухаммед менен күнүм менин мындайча айтканда 14 саат, 15 саат убактым Нурмухаммед менен өтөт. Ушундай болгон учурда анан баягындай кичине ийгилик болот да. Рашылык билдирели, чоң рахмат. Дагы көбүрөөк эле сүйлөшүп, бизден ушул көрүп жаткан көрөрмандардын каалоо тилектерин, суроолорун көбүрөөк эле узаталы дейбиз. Убакыттын, эфирдин эрежесине ылайык, эфир соңуна чыгып баратат. Ошондуктан биз бул теннисти жасаганда, биздин теннистин максаты, мисалы теннис менен обычный теннис ойнош, нунчак менен теннис ойнош. Ушул теннис ойношко жеткенге чейинки машыгууда этапка бөлүнүп калды да. Ошондо бул биздин биринчи этап, ушу 2 жолу международный рекорд, и мировой рекорд, и Гиннес рекордко кирип атат. Bundan кийин дагы 3 этабыбыз бар. Жаңы этаптар, бул этаптар, бирок бул азыркы этапка караганда татал. Кыргызча айтканда таталыраак да. Биз ушул калган этаптарыбызды дагы Гиннес рекорд ушул мамлекеттерге буюрса, сиздердин жардамыңыздар менен, бул карындашыбызга окшогон ишкер айымдардын жардамы менен, жигиттердин жардамы менен киргизгенге аракет кылабыз, буюрса. Биз даже мисалы үчүн Америкага барып деле ошол жерде Кыргызстандын атын чыгарып ойно бергенге даярбыз. Эгер бизде алып барам деп кызыккан адам, колдогон адамдар болсо, биз даярбыз да. Бизде дагы запаста, энди да деп коеюнбу? Запаста 3 Гиннес китебине кире турган рекордубуз даяр. Мындан башка. Бул алар сыр бойдон тура турсун. Мындайча айтканда азыркыбыз Нурмухаммед үчүн Алланын өкүмү менен элементарный биринчи этап, андан кийинкилер уже татал болуп барып туруп ушундай. Чоң рахмат, бул нерсени калгандарын сыргатып айтпай туралы, анткени бизди башка мамлекеттин өкүлдөрү көрүп калса, мүмкүн көрүп, интернет тармактарынан көрүп, мүмкүн даярдап, ушул нерсени кайталап койбосун дейли дагы. Сиздерге чоң рахмат, ыраазычылык билдирели, буюрса Кыргыздын желегин дагы да бийиктерге желбиретиңиздер деп тилек айталы. Толгон айжа, сизге чоң рахмат. Ушундай биздин бул эми жөн гана бир республикалык же болбосо бир райондук же бир ар аралык эмес, бул Гиннестер рекордтор, дүйнөлүк Гиннестер рекордтор китебине кирип жатканда себепчи болуп жатасыз сиз дагы. Чоң рахмат. Өтө кубанычтамын. Мындан кийин дагы ишиңизге ийгилик болсун, сиздерге жараткан ден соолук берсин, ишиңиздерге ийгилик болсун. Чоң рахмат. Сиздерге 5-каналга баягы Исмат
инибизге, Толгонай карындашыбызга Алла разы болсун. Ошо бизди ушинтип Кыргызстаныбызды ойлоп дегенде келечегин ойлоп, Нурмухаммедке жардам бергениңиз үчүн сиздерге чоң рахмат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, мына ушуну менен Ак чөлмөк программасынын соңуна келип жеттик. Буюрса эртеңки күнү дагы саат 7-ден 9га чейинки аралыктарда түз эфирден сиздер менен амандашабыз. Бизден эч кайда алыстабаңыздар. Кыргызстаныбызда, өлкөбүздө ар дайым жүрөктөн ушундай бир толкутарлык, көздөн жаш тегерете турган жакшы кубанычтуу окуялар көп болсун деп тилек айталы дагы. Түнүңүздөр бепил болсун. Чоң рахмат барыңыздарга. Көрүшкөнчө. Атымдашып жылдыздарга